Бепбекер сайт. Ушундай бир эле сурамжылоодон 13 сом 50 тыйындан алсаңыз болот. Ссылка аркылуу киресиз. Киргенден кийин каттоодон өтүшүңүз керек болот. Каттоо жөп-жөнөкөй эле, болгону почтаңыз менен гана киресиз. Почтаңызды жазасыз, бул жака паролду, андан кийин дагы бир жолу паролуңузду кайталап жазып, каттоодон өтүп аласыз. Бул ссылканы мен сиздерге видеонун астына калтырып коемун, ошол жактан ссылка аркылуу кирип алсаңыздар болот. Жана Телеграм канал ачып коемун, ошол жактан суроолоруңуздарга жооп беремин. Почтабызды жаздык, паролубузду эки кайталап жаздык. Эми каттоо дегенди жазгандан кийин бул жакта атыбызды, фамилиябызды, туулган даталарыбызды толтурабыз, жынысыбызды дагы. Каттоо өтө жөнөкөй. Туулган күнүбүздүн датасын жазабыз. Караңыздар, регистрация өтө эле жөнөкөй. Бул жакта сурамжылоо дагы жөнөкөй эле суроолорду берет. Жашаган жериңизди жазып коесуз. Бул жака жазган болсоңуз, астынан чыгып калат, көрдүңүздөр, мына астынан белгиленип чыкты, ошону эле басып коебуз. Андан кийин галочканы басабыз. Англисче жазып алдым, эми мен кыргызча эле жазып коеюн: Максатбек кызы. Эми галочканы басабыз дагы, каттоодон өтөбүз. Бул жакта каттоодон өткөндө биздин жанагы почтабызга тастыктоо, ырастообуз керек болот. Мына, көрдүңүздөр, почтага өтүү деп турат. Бул жактан почтага өтсөңүздөр болот же болбосо чыгып туруп эле өзүңүздөрдүн почтаңыздарга кирип, ошол жактан өтүп алсаңыздар болот. Жана жазган почтаңыздарга киресиздер. Көрдүңүздөр, «Бекир» деп, электрондук почтасы деп турат. Ушул жака кат келет. Анан бул жактан ырастоону басабыз дароо эле жана сайтка кирип кетебиз. Бул сайтка киргенден кийин азыр бул жакта үйрөтүүдөн өтүңүз дейт. Жөп-жөнөкөй, буга дагы акча төлөйт. Киребиз, тилиңизди тандайсыз, өтө эле жөнөкөй. «Бекирге кош келиңиз» дейт, окуп чыгыңыздар. Ар бир сом төлөнөт деп атат. Караңыздар, 680 сомдон тартып уюлдук телефонуңуз балансын толуктай аласыз дейт. Телеграм канал аркылуу аласыз сурамжылоолорду. Андан ары өтөбүз. Көрдүңүздөр, 13 сом 50 тыйындан төлөйт. Андан кийин бул жерде реферальная ссылка деген болот. Досторуңуз менен бөлүшүп, келген досторуңуздан 21 сомдон алсаңыз болот. Калганы бүт баары ушундай. Сурамжылоодон өтүп, акчаларды алып баштайсыз. Ссылканы видеонун астындагы описаниядан жана Телеграм каналга кирип алыңыз, суроолоруңузга жооп аласыз.